1989-жылдын 23-сентябрында мамлекеттик тил катары кыргыз тили кабыл алынган. Мына быйыл 32 жыл толуп отурат. Ошонун урматына борбор калаабыз Бишкек шаарында иш чара өтүүдө. Аны менен катар эле дүйнө элдеринин эпостарынын алтынчы фестивали, Токтогул Сатылгановдун 160 жылдыгы белгиленүүдө. Якутия. Мен Жакыпова Жээнби, Токтогул районунан келдим, Кара Тиктир айылынан келдим. Ушу боз үйдү тигип, неме кылып, өзүм кол өнөрчүлүгүм да. Мына кол өнөрчүлүк да көбүнчө кол менен жасалган болуш керек да. Мындай кол менен жасалып, моундай көлдөлөң деп коет. Биз илгертен эле ушу тери ашатып, ушундай көлдөлөң жасайбыз. Кол өнөрчүлүк да. Шырдактарды жасайбыз. Ичин монун бүт эле мен өзүмдүн кол иши менен жасалган. Ошол кыздар ошентип чийди, оңой эмес да. Ар бирин ороп, ар бирин. Атай Огонбаев, баш калкарда аткаруучу. Бүгүнкү ошо кыргыз тил майрамы менен куттуктайм. Кыргыз элим дайыма өнсүн, өнүксүн, ошо Кыргызстаныбыз өнүп өссүн. Ошо жакшылык болсун, эли оңолсун. Кудай кааласа, ушу жакшылык эле болсун. Ошо жакшылык болуп, дайыма ушундай майрам боло берсин. Ошо бүгүн мынау Кыргызстанда бүткүл дүйнөлүк боз үйлөр фестивалы болуп, ошонун 160 жылдыгы белгиленип атыптыр фестиваль. Анан ошого Токтогулдан келдик боз үй тигип, Байбичен экөөбүз. Анан ошо келип катышып отурабыз. Анан ошо майрамыбыз жакшы өтсүн, элибизде тынчтык болсун, аманчылык болсун, өнүп өссүн элибиз, келечекте балдарыбыз өнүп өссүн. Силерге рахмат. Монтип силердин баарыңарга кааларым ден соолук, аман болгула, тынчтык болсун, өнүп өсө бергиле. Рахмат айланайын. Кыргыз тили майрамы кош майрам болуп атыптыр. Бул жерде биздин классташыбыз, курдашыбыз, айылдашыбыз болот. Биз дагы ошо кошо келип, ушу майрамды көргөнү келдик. Бүткүл дүйнөлүк эпостордун күнү, Тоголок молдонун 160 жылдыгы, кыргыз тил майрамы, ушу кош майрамдар болуп атыптыр. Элибиздин ушу дайыма тынччылык болсун, элибиз өнүгүп өссүн. Баягы эне тилин билбеген эси жогун аныктайт, эне тилин билбеген элин сүйүп жарытпайт дейт. Анын сыңарындай биздин ушу. Кыргыз келечектеги жаштарыбыз ушу кыргыз тилин унутпай, тилибиз өнүгүп өссүн, ушу элибизге тынччылык, өнүгүп өсүүсүн каалайбыз ушу биздин Кыргызстаныбыздын. Бүгүнкү ушу кыргыз элимди тил майрамы менен куттуктайм. Ушу кош майрам болуп атыптыр. Элибиз өнсүн, өссүн. Ушу кыргыз тили, тилибизди барктап, даңктап, ушу дайыма өзүбүздүн тилибизде сүйлөп, тилибиз өнүксүн, өссүн деген ойдомун да. Ушу бүгүнкү кыргыз элин бүгүнкү кош майрам менен куттуктайбыз. 1989-жылы атайын мыйзам менен кыргыз тилге бийик статус берилди, бул мамлекеттик статус алды. Бул эмнени билдирет? Ар бир улут үчүн, ар бир мамлекет үчүн эне тил, мамлекеттик тилин өнүктүрүү максатында бул мыйзам иштеп жатат. Азыр мына жылда 23-сентябрда биз ушул мамлекеттик тилди, кыргыз тилибизди даназалайбыз. Бул маселе боюнча мен ойлойм, ушу Жогорку Кеңеште дайым биз ушул республикалык бюджетти карап атканда, өзүбүздүн күн тартибибизде дагы бул маселенин абдан маанилүүлүгүн белгилейбиз. Бир топ ушул чоң көлөмдө акча берилет, анткени чындыгында ар бир жаран, биздин кыргыз мамлекетинде жашаган жаран өзүнүн эне тилин, кыргыз тилин, мамлекеттик тилин билиши зарыл. Ошон үчүн мен ойлойм, бүгүнкү өзгөчө майрам, баардык мекендештеримди куттуктайм ушул майрам менен. Дайым Кыргызстанда ушул биздин өзгөчө баалыктарды биз көңүл бурабыз. Парламентте, Жогорку Кеңеште дагы эле биз ушул маселеде, өнүктүрүү маселесинде биз ушул кандай колдоо керек болсо, биз даярбыз. Şaftalının şahını Yigindeyman başına Osman'ı koygundeyman başın yar. Amşa keçkin deyman barçın yar, Deyman barçın yar. Ah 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 hey hey. Kolumdu koşmay deyman babay. Alpamıştay martın. Тартқан алтын шебе қорланғаны, жалаңаш жүрген көлік келіндер, жарықтайлан бұрлар. Жылларым қара қоңыз қалыбазын қалың түктің малға шедірсің адам қаным бозарлары. Узун чыбык колго алып куй айдадым, гүл какы. Куюң 1000ге жеткенче мен жөө айдадым, гүл какы. Коңур чыбык колго алып кой айдадым, гүл какы. Коюң 1000ге жеткенче мен жөө айдадым, гүл какы. Жылаң айлак, жылаң баш жөө кайтардым, гүл какы. Сенден пайда болбосо, мен не кайтардым, гүл какы? Ла илаха иллалла, Мухаммадур Расулалла. Мусулманбыз, гүл какы, мусулмандан капыргаңа мусулманбыз, гүл какы. Аллахи, Аллахи, Аллахи. Араксамын. Гүлкакы, билбейсиңби, Гүлкакы? Ак пайгамбар динине сен кирбейсиңби, Гүлкакы? Ак шайдан көйнөктү кийбейсиңби, Гүлкакы? А дүйнөдө бейиш бар, билбейсиңби, Гүлкакы? Жаным деген Гүлкакым, жаннаттагы ыргакым, бегим деген Гүлкакым, бейиштеги ыргакым. Ла илаха иллалла, келмени бил, Гүлкакы.